Чүй облусунун Кара Балта шаарынын тургуну Шако эженин туулган күнү менен куттуктайбыз. Кызыктуу болуп күнүңүз, кылымдап өмүр сүрүңүз, жакшылык жандап күнүңүз, жаркылдап жайнап жүрүңүз, ден соолукта жадырап, аман эсен болуңуз, байырлап ырыс ынтымак кылым жашка толуңуз, бактылуу өмүр сапарыңызды узара берсин, ынтымак жашооңузду бактылуу жашай бериңиз. Жашооңуз жайдын шаңын, күздүн берекесин, жарыктын таңын тартууласын, ийгилик коштоп, ырыс кут топтоп турсун, жакындарыңыздын бактысына бар болуп, бекем ден соолукта узак өмүр сүрүшүңүздү, аман эсен жүрүшүңүздү каалайм деп, сиздин досуңуз Назик. Бүгүн, бүгүн, бүгүн.